Бала десе, жүрөктөрү эзилер, бул жашоодо кимдер сизге теңелер? Ак сүт берип, көп баланы өстүргөн, бар болгула, биздин баатыр энелер. Сүйүнүшүп бүт дүйнөнүн аймагы, энелердин жүрөктөрү жайдары, бул жашоого адамзатты жараткан. Куттуу болсун энелердин майрамы! Эне — бул дүйнөнүн эң Ушу Энелер күнү деп, ушу сиздерди биринчиден, уруксат этсеңиздер, жеке өзүмдүн атымдан жана Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын атынан сиздерди ушу Энелер күнү менен куттуктайм. Ушу кичи залында отурасыздар. Бул деген, мындайча айтканда, акыл менен өлчөп же болбосо бир күч менен белгилеп кете турган нерсе эмес. Бир баланы багыш, мындайча айтканда, 9 ай көтөрүп, аны тарбиялап, өстүрүп, бойго жеткирип, уул болсо үйлөп, кыз болсо узатып, бул сиздердин ак эмгегиңиздер. Ошон үчүн мен сиздерге дагы бир жолу таазим этемин. Урматтуу апалар, сиздер аман болуңуздар. 2020-жылдын 12-майындагы номер 85 «Эне даңкы» медалы менен сыйлоо жөнүндөгү жарлыктарына ылайык, райондун аймагынан 11 энеге «Баатыр эне» ордени жана алты энеге «Эне даңкы» медалдары. Анда эмесе, бүгүнкү орден, медалдарды тапшырууга уруксат этиңиздер. Бүгүнкү майрамыңыздар куттуу болсун! Тойларыңыз куттуу болсун, апам. Ушу балалардын убайын көрүп. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omon bo'linglar, iloyim bola chaqalaringni orzusini ko'rib yuringlar. Рахмат. Чоң рахмат. Көп көп балдарды насип этип. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. 10 баланы төрөйт эле. Менин апам дагы, мен дагы ушу баатыр эненин баласымын. 11 бир тууган болгонбуз. Илайым, Кудайым ошондой балдарды насип этсин. Баары бала төрөлө берет, өзү Кудай Таалам ырыскысын бере берет. Сыйлыгыңыз кут болсун. Балдарыңызга өмүр болсун. Болсун, сыйлыгыңыз. Бул кыздардын тарбиясыны, тарбия берип, өстүрүп, эми ошолордун жакшылыгы, сыйлыгыңыз кут болсун. Sizga qarab shunaqa yurtlarga kirib, sog' salomat, bola chaqalarini orzu havasini. Туркубаева Кемла, Кадамжай району, Кайтмас айылы, пенсионер. Кудайым тани болсун, эл аман болсун, журт аман болсун, ак саламат ойноп күлүп, ишиңерди илгирек кылып, заман тынч болсун, эл тынч болсун, саламат, узун өмүр менен жүрө бериңер. Аллаху акбар. Рахмат. Башыңыздан ак жол түшпөсүн. Кудайым насип этип, апалардай баатыр эне болуңуз. Куттуктоо үчүн сөздү биздин баатыр энебиз Магмарова Жумакан энебизге сөз кезегин берели. Энелер, сиздерге баатыңыздарды ушул наамыңыздар менен куттуктаймын. Ушуну сиздерге Алла Таалам көп көп өмүрлөрдү берип, ушул алган медалыңыздарды өзүңүз көрүп, сүйүнүп, үчтүктү Алла Таалам насип кылсын. Эне деген, бияк укам айтып кетти. Алла Тааламдын бизге, ушу сиздер менен бизге, аялдарга берген бир ары түйшүктүү, ары сыймыктуу, ушу уул кыздарды жарык дүйнөгө келтирип, аларды андан ары жашап кетиши үчүн биз энелер, аялдар күрөшүп, ушуларды эрежеге жеткирип. Сиздерди ушу алган «Баатыр эне» жана «Даңк» медалы менен сыйлыгыңыздар кут болсун. Кудай Таалам сиздерге дайыма ушундай жакшы күндөрдө жакшынакай сыйлыктарга жетишип жүрө бериңиздер. Мына азыр президентибиздин ушу буйругу менен Кадамжай районунун аймагында 11 адамга «Баатыр эне» наамы ыйгарылды. Курманжан датка апабыздай кыздардан болуп, ушу сиздер тарбиялап өстүргөн уул кыздарыңыздар. Чоң чоң кызматтарда эмгектенсин. Мына бүгүн сиздерге, ушу сиздерге чейин Баатыр эне орденин алган, ошол наамдын ээсиңиздер билсеңиздер керек. Жумакан энебизге белекти тапшырып коелу. Майрамыбыз куттуу болсун! Майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Жакшынакай пата берип коюңуздар. Ушул иштегендерге, мына биздин башчылыгында иштегендерге баардыгы, мына балама дагы, мына терген оператор болуңуз. Омин. Омин. Үй ичиңиздерде тынччылык болсун. Саламат, сак саламат, ойноп кылып, тани жарыңар иштеп, бала чака, эли журт менен эсен аман жүрө бергиле. Алла тынч болсун. Мендеги ушул айларда эми тынч гана кетет. Ушул айларда ушул жерде сак саламат бала чакаңар менен, эли журтуңар менен эсен аман жүрө бергиле. Кызматкерлердин атынан сиздерди чын дилимден куттуктаймын. Дагы бир жолу жогорудагы айтылган каалоо тилектериңиздерге баарына тилектешмин. Кудайым сиздерге өмүр берсин, ден соолук берсин. Ушул балдарыңыздарды убайын көрүп, балбайган байбиче болуп, ушул кадырлуу төрүбүздүн коногу болуп жүрө бериңиздер. Рахмат сиздерге. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Кадамжай райондук социалдык фонддун башкарма башчысы Албай Насирдиновичке берсек. Ал энчилик энелер, ана бүгүн сиздер Баатыр эне деген орденди узуңуздар. Сиздер ушул алган ордендерге куттуктаймын. Анан бул эжелер, карындаштар, эне даңкы медалын алып отурасыздар. Сиздерди дагы куттуктаймын. Анан айта кете турган нерсе, кимиңиздер пенсионер болсоңуздар, бүгүндөн баштап кайрылсаңыздар болот. Пенсияңыздарды июндан баштап туруп 1000 сомдон кошобуз. Анан жашы жеткиликтүү болсо, пенсияга жашка жеткениңиздерде 1000 сомдон кошулуп төлөнөт. Дагы бир жолу ордениңиздер, медалыңыздар кут болсун, ден соолук болуңуздар. Уктаткан, албелеп бала уктаткан, аман болсун энелер дүйнөдө баланын жытын жыттаткан. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, азиз урматтуу энелер, биз кичине болсо дагы бир нерсе катыладык. Мен апамды көйнөгүнөн тааныйм, тил болчу көйнөгүнүн гүлдөрү, барган сайын бажырайып ачылган. Тил болчу көйнөгүнүн гүлдөрү, барган сайын бажырайып ачылган. Кийинен апам менен таанысам, мен апамды чын менен тааныгам. Чыкпа жерин мындыратар жылынан, чыкпа жерин, чыкпа жерин жанымдан, чыкпа жерин мындыратар жылынан, чыкпа жерин, чыкпа жерин жанымдан. Өмүрдү көтөргөн энеке, өмүрдү көтөргөн энеке, сен мен үчүн жарык чачкан шооламсың, дүйнөдө өтүп энеке, жашоодо өтүп энеке, өмүрдү күтүп энеке. Үстүмдө стаканкалар түшүп турат, кесектер түшүп турат, катык нанды бачып, мынантип жүрүп жүргөнбүз. Оту болгон жеринин, жылдызы болгон элинин 15тен эмес бир атып дипломду алган. Баардыгыңыздарга ишиңиздерде ийгилик, үйдө тынчтык, аманчылык, эли журтубузда тынчтык болсун. Кудай Таалам жакшылыктарды насип этип, жакшылыктарда моундай иш чараларды өткөзүп жүрө берели. Алган сыйлыгыңыздар кут болсун. Келе жаткан Орозо айт майрамыңыздар менен ушул убакыттан пайдаланып куттуктаймын. Ушу айтты дагы жакшы өткөрүп, ушу элибизде тынчтык, аманчылык болуп, Могу илдеттер дагы ушуну менен эми мындайча айтканда байып узатып эле тынчтык болсун, арабызда эч кандай жоготуулар болбосун, аман эсен үйгө жетип алыңыздар. Кош келипсиздер, эч качан оорубаңыздар, биз сиздер менен эне деп дайыма сыймыктануу менен жүрөлү. Аман болуңуздар. Мен Мадумарова Жумакан, Салиева айыл өкмөтүдөн келдим. Бүгүн мына энелердин майрамын өткөрүп, бизди кичине мероприятие кылышып чакырышкан экен, ошого келдим. Бул жерде акимчиликтин эмеси имараты да өттү, жакшы өттү. Бизди баатыр энелерди сыйлады, медалдарды берип, ардак энелерди сыйлады, медалдарды берип, буларга чоң рахмат билдиребиз. Анан энди биздин каалообуз, биринчи мамлекетибиз тынч болсун, мынандай бир жакшы жаман оорулар өтүп кетсин, жакшы күндөргө жетелик. Экинчиден, биздин жетекчилерибизге рахмат. Биз энелерди ушундай күндөрдө дагы бир сыйлап, көңүлдөрүн көтөрүп коелу деп чакырышкан экен. Биз аябай сүйүндүк, аябай курсан болдук. Рахмат буларга. Ошол эми тынч болойлу, дайыма эми жакшылыктар коштоп жүрсүн, эли журтубуз аман болсун. Ушу биз дайыма ушул жетекчилерге катабызды берип үйдө отурабыз. Биздин мамлекетибиз үйдө отургула деп атат, ушулордун сөзүн аткарып үйдөбүз. Мына бүгүн эле майрамга келип калдык, кичине отурдук. Рахмат. Мен Бегалиева Зарипа, Халмен айылынан, Кадамжай районунун Халмен айылынан жашаймын. 5 кыз, 2 уулум бар. Ушул грамотаны берген президентибизге, министрлерибизге, акимибизге баардыгына чоң рахмат, ыраазылык билдиребиз, чоң рахмат. Мен Юсупова Гүлзара, Кадамжай районуна караштуу Ынтымак айылынан келдим. 6 уулум бар. Ошон үчүн мени баатыр эне катары эне даңк медалы менен сыйлады. Акимчиликке чакырып, бул жерде иштегендерге чоң рахмат айтамын, акимге жана администрацияга. Жана бүгүнкү энелер күнү менен баатыр энелердин баардыгын куттуктаймын. Келе жаткан айт майрамы менен куттуктаймын. Орозоңуздар кабыл болсун.